парковочный орундардын баардык жалпы саны 360тан ашуун болуп атат. Ошондо биздин бутиктер эки этаждуу бутиктер болот. Ал жөнөкөй пластик эмес, бул алюминий жасалган. Ооба. Баардык жерибизде эле өтүмдүү болуп атат да бизде. Ошо ортодо баардык нерсени ортого үйгөнүбүз, ортого чогултканыбыз ошол болуп атат негизи. Эми ол наркоерке болуп атат. Ооба, Түшүнөр. Бизде кейжини, ооба. Бизде кейжини сыр сөз катары эстеп алыңыздар. Бизде кейжи каналынан келдик, ушундай көрүп келдик десеңиздер, $2000 айтылган сенадан $2000 түшүп берет экен. Ассаламу алейкум, урматтуу бизде кейжи YouTube каналыбыздын жалпы көрөрмандары, амансыздарбы? Бүгүн биз өзгөчө жерге келдик. Өзгөчө современныйлештирген мындай базарга келдик десек да туура болот. Кара суу базарынын четинде турабыз азырчы. Өзгөн стоянкасынын жанында, почти ошо өзгөн стоянкасынын местасын алыпсыздар. Азыр ушул жерден суроо жооп кылабыз, буюрса. Бул жер көбүңүздөргө эле уже белгилүү болсо керек. Мына жер жаңы базар куруп жатат. Канча гектар жер беле бул жер? Жалпы жонунан 1 гектар жер. 1 гектар. Анын ичинен тең жарымын биз соода жайларына пайдаланууга берилип атат. Ал эми тең жарымын бул парковочный орундарды. Анткени деген парковочный орундар болбосо базардын ишмердүүлүгүнө терс таасир тийгизет. Ой, эң туура айттыңыз, ушу парковка деп. Парковка болгондо мен мисалы мен эле көп келем да кара суучу. Баягындай өзүмө бир нерселерди алам, көп алам да бул жактанчы. Анан парковка табыш өтө проблема да бул жакта. Ошого канча место бердиңиздер парковкага? Буюрса бул парковкага место беренин астынан ашыкча маалыматты дагы толуктап койгонго уруксат бериңиз. Анткени биздин базардын четинен өзүнчө келген жол бар, объездной жол бар. Мынал жактан, Ооба. Центр жактан келе турган болсо, бул жерде тыгындыктары жаралып атат. Турай. Бул жерде өзүнчө келет. Парковочный орундардын баардык жалпы саны 360тан ашуун болуп атат. Жерибиз асфальттанат, разметка болуп, баягы биз айткан заманбап базар чыгып атат дегенин сөздүн далили болот. Ооба. Мына чекесин жагына берет экенсиздер ошондо. Ооба, шу жолдун чекеси. Кара суунун центр жолу менен келсе, кыйла неме тыгын болот. Ошону эске алыпсыздар да, бул жактан берипсиздер. Бул жакта да жол кеңири го. Ооба. Асфальтталган. Жакшы, парковкасы жакшы. Анан бутиктердин размерлерин айтсак, мисалы үчүн кече жакында эле көрдүк, Ош базарын жылдырды го. Ооба. Ошто центральный базар. Бирок бутиктерди чакан берип койгондугунан кийин кайра өзгөртүп мындай неме кылып атышат да. Сиздерге размери кандай ар бир бутиктин? Экинчи этажы дагы, биринчи этаждагыга карайбы же экинчи этажы отдельно сатылабы, ошол боюнча маалымат берип берсеңиз. Кандай жакшы болот. Бул жана жогоруда айтып кеттим. Биздин жерибиздин тең жарымы бул соода жайына бөлүнгөн жерлер деп. Анын ичинде бүгүнкү күндө 362 бутик болуп атат. 362 бутиктин ар биринин квадрат метри 15 метр квадраттан биринчи этажы бул соодага пайдалануучу берилүүчү жай. Анын узундугу 5 метр, туразы 3 метр. Ошол эле квадратура менен экинчи этажга чыгат. Бул экинчи этаж товарларды сактоочу жай болот. Башкача айтканда склад. Ошондо биздин бутиктер эки этаждуу бутиктер болот. Эми мисал катары баягы миң укандан бир көргөн жакшы деген кеп бар. Ошондуктан бул жерге биз мисал катары, образец катары кылып сол жакта турат. Бутиктерди бүтүргөнбүз. Алдына барып кеңири. Эми бүтсө ушундай болот экен, Буюрса бул архитектуралык дизайнерлер, архитектура иштеген дизайнерлер чийип берген. Бардык материалдарды эске алдык. Алдын ала айтып кетүүчү нерсе, кирпикелердин астына айтабыз. Бул витринный айнегибиз, блогубуз 3кө 2.60 бийиктиги. Материалы жөнөкөй пластик эмес, бул алюминий жасалган. Бул кардарларыбызга жанагы соодагерлерге кызмат өтөөчү убактысы өтө көп убакытта. Алюминий экен да мына? Алюминий. Пластик эмес. Терезелердин калындыгы боюнча да 4түк эмес, бул 6лык болуп атат. Анча-мунча нерсеге сына турган нерсе эмес. Анткени базардын өзгөчөлүктөрү бар, жана тачка бар, башка нерсе бар, тийип кетет, чийилип кетет дегенде. Эми базарда ар нерсе болушу мүмкүн. Үстү жагы сырт жагын көрсөтүп коелу. Үстү жагын бул башында болуп аткан нерсе болуп атат. Ал эми үстү жагында бул жалюзи болуп бүтөт. Ошол жагында жалюзинин бүгүнкү күндө берилген заказга. Ал эми ал заказдарды аткаруу иштерин кытайлыктар кылышат экен. Эми билесиңер, кытайлыктар баягы жаңы жылга кетишет үйүнө. Эми келип жандандыруу иштерин кайра башталып атат, болуп атат. Буюрса болор менен ичине болор менен койгондо атабыз. Менимче толук бүтө эле экен үстү, Үстү бүтө эле. Асты бүткөн, бирок мен азыр угушумча бул 3 месте окшойт азыр. 3 местени бир адам алып койгон окшойт. Ошон үчүн ошол бир адам алган. Ошол ар бир бутиктин ортосунда тосмоз бар да негизи. Тосмоз бар. Ошол бутикте баардыгын бир чоң кылып бүтүрүп койгонбуз. Мисал катары болуп келген клиенттер. Демек сиздерге азыр
3-ünü bir alsa, 5-ünü bir alsa деле боло берет экен. Бола берет. Бизде ошондой кардарыбыз бар. Мисалы үчүн эң көп алганда 6 местаны алган кардарыбыз бар. Ал жарымына суусундук, жарымына шоколад, конфеттер сатам деген кардарыбыз. Ошол өзүнүн сунушу боюнча үчөөнөн бөлүп бергиле, үчөөнүн кийин өзүнчө бөлүп койгула деген жери бар. Анан дагы белгилеп кетүүчү нерсени айткым келип атат. Бул экинчи таштагы скалаттын полун калындыгы 1 метр 1 сантиметр 8 миллиметрлик 2 сантиметрге жакын калындыктагы ОСБ менен бул төшөлгөн. ОСБ анан дагы мына жерде немеңиздер да өтө жакын койсуздар. Мына фермаларды да. Калындыгы темирлердин калындыгы боюнча өзгөчө токтолуп кетсек да болот. Булардын калындыгы 6га 4 профилдер болуп атат. 4кө 4төн иштетилип атат. Бул архитектуралык генпланга ылайык оймо чиймелер. Бул жерге жөнөкөй жыгач токпой сатып болот, бирок негизи архитектуранын талабы менен биздин генералдык генпланга ылайык ушундай талаптар коюлган, ошондон аткарууга тийиш. Бул нерсе заманбап деген нерсе ушул жагы да заманбап болуш керек. ОСБнын дагы көрдүңүз коюлган решеткалардын дагы аралыгы 25 сантиметрден койгонбуз. Бул деген нерсе бул бекем болуш керек баардык нерсе. Скалат оор жүк турушу мүмкүн, жеңил жүк турушу мүмкүн. Бул деген ар бир иштин өзүнүн этабында экотехинспекциядан келип текшерип кетишет. Андан сырткары бизде райондук бөлүнгө райондук архитектуранын кызматкерлери келип текшерет. Андан сырткары биздин ишибиз жакшы болуш үчүн өзүбүз дагы технадзордо кызматкерди, инспекторду кабыл алганбыз. Өзүбүздүн прорабыбыз ар бир этапты бир тыкыр көзөмөлдөө менен иш болуп атат. Ар бир сваркаланган шовту эске алуу менен, нормаларды эске алуу менен. Бул деген нерсе баягы айттым сизге. Бул пажардык нормаларды сактоо менен бирге, архитектуралык нормалар бирге, санитардык нормалар мүмкүн болушунча баардык нормаларды сактоо менен болуп аткан иш аракеттер. Эми уруксат берсеңиз ичине кирип көрсөк, баягы утепление жылуулаганы кандай? Ичинде көрөчү. Кандай болду деген. Жылуу. Мисалы үчүн кээде баягы неме кыштын күнү айрыкча. Мына Кара сууда иштеген контейнерде отургандарга чоң рахмат дейм да. Мисалы үчүн кыйла суук болуп калат да. Сиздерге ошого айырмаланабы сиздерге кандай? Сиздерде деле суук болобу? Ошол боюнча айтыңыз. Албетте айырмаланат. Бул деген үстү жагын биз обшивка кылбастан азыркы күндө турган калтырып койгонбуз. Ошол кардарлар көрсүн, мүмкүн болушунча реклама каттырып болобу же келип азыркы күндө сатып алаткан кардарларыбызды көрүп ынанып кетишип атат. Бул пена калындыгы 8 сантиметрге чейин болуп атат. Бул баягы шум, үндү өткүзбөйт, жылуулукту өткүзбөйт, сууктукту өткүзбөйт. Баягы орусча айтканда шумоизоляция, теплоизоляция дегендей изоляциянын баардык нерсесин тосуп турат бул жерде. Калындыгын жана айттым, белгилеп кетейин, 8 сантиметрге жакын деп. Анан дагы электриканы алып келип атканда дагы баардык нормал пожарный нормаларды сактоо менен бирге сыртында гофралар менен. Гофралар менен. Обязательно бул жерде дагы асылды толук кандуу монтаж болуп бүтө элек. Анткени майда байланууга беребиз деп атабыз. Ошол жакын буюрса иштерди аткарып бүтүрөбүз. Көрдүңүз, бул ачык ичи жагы ачык түстө кылганбыз. Ачык түстө кылганда бул иш бутиктин сода жайы дагы жакшы бир түскө айланат дагы, адамга сода кылганга дагы ыңгайлуу жүрөт деген. Анан кийин өзү калышынча мындай көркөмдөп мындай оңдоп түздөп алса да болот. Ошол боюнча эле калтырып алсаң. Өзүнүн ыктыяры менен бул эми жеке менчик өзүнө өткөзүлүп аткандан кийин бул жерде косметический ремонтту, косметикалык ремонтту өзү өткөзсө болот, бирок биздин макулдугубуз менен. Анткени баягы оор конструкция башка нерсе кылып салса, бул жерде өзгөчөлүктөр бар. Ошол туура келип турган болсо, талапка ылайык болсо, ал өзүнүн ыктыяры болот. Мына аябай жакшы кылыпсыздар. Мына профилди дагы 10дуктан коюпсуздар, Ооба, 10дуктан койдук. Жүк көтөрүмдүү кылып, Ооба. Анан мына проход боюнча дагы айтып кетсеңиз, мына жер проход жок, наркысы проход болуп калат экен, Ооба, проходдор ошол болот. Турасы канча болуп калат ушунда? Проходдун узундугу кеңдиги. Бул 4 метр 80 сантиметр архитектуралык генпланга ылайык. Анткени деген бул жерде пожардык нормалар деп атпаймынбы? Ал жерде МЧСтин өзүнүн окутуулар болот баягы. Анан сырткары өрт коопсуздугун сактоо менен бирге. Бул жерде атайын машиналар тоскоолсуз кириш керек деген талапта негизи. Ошол талапты аткаруу менен бирге 4 метр 80 сантиметр коюлган
пожарный машина кеңири батат. Эми Кудай сактасын кирбей эле койсун. Кирбей эле койсун негизи. Бирок ошондой ситуацияларга, ошондой жагдайлар болуп кала турган болсо, үзүлүп кала турган болсо, кеңири кирип чыгат. Андан сырткары бул жерде баягы спецмашина деп атпайбы, атайын машина, бул скорый помощь кирип калышы мүмкүн. Негизи Кудай сактасын кирбесин, бирок ошого нормалар менен болуп атат баардык нерсе. Кеңири кирип чыгалат. Өзгөчөлүктөр боюнча дагы товарын эртең менен сыртка чыгып, жайып, кайра кечине киргизип, убакыт саатын киргизип кетирип отурбайт. Бул жерде биздин бутиктерибизде көрүнүп турат. Теге терезе ачык айкын болгондуктан өтүп бараткан кардарлар рядтарга, өзүнчө катарларга бөлүнгөн. Бул жерде шоколад болобу, обувной болобу, кийим-кечек болобу, бытовой техникабы же баягы эле хозтоварлар болобу, ар бир рядка өзүнчө бөлүнгөн. Ошондуктан ар бир кадар өзүнүн катарында отурат. Өтүп баратканда товарлар көрүнүп турат. Соода заманбап болуш керек. Буюрса ошол нормаларга бара-бара кетип атабыз. Биз дагы алдыга биринчилерден болуп Кыргызстанда кадам таштаганда биринчи болуп биз болуп атабыз. Бул бизге өтө сыймыктуу тартылып аткан нерсе болуп атат. Ошоп тургандар мына жерде азыр бизде мынандай го. Бая чар-чур, тарс-турс иш болуп атса, бул жакында бүтөт экен деген ой келет да адамдарга. Бүгүн Нооруз майрамы болуп, еще жума күн болуп, ушуга туш келип, мына жерде ишчилер иштебей атат окшойт, а? Азыр жумага кетишти, буюрса. Жумага кетиби? Эми азыр андан сырткары дагы жумуштар эртең менен мезгилде келген. Эми азыр кран келмек, буюрса бул алыс жакта турат, краскаланган фермалар этаж ортосунда коюлчу фермалар турат. Ошолор кран көтөрүп берсе, ал жака экинчи этажын тургузуу иштери башталат. Ар бир блоктун курулушу каркасынын үстүнө чейин, чатырын жапканга чейин 10 күнгө чейинки убакыт кетип атат. Бул каркасный система болгондуктан бул көп убакытты талап кылбайт. Майда пайдаланууга беребиз дегенибиздин сөзү Кудай кааласа ошол. Насип кылса аракетти кылып атабыз. Эми Кудайдын колдоосу менен Кудай кааласа ниетибизге жетип калабыз. Анан дагы бир нерсе, мына жерде мисалы үчүн мынаңыз жөнөкөй көрүнүп калыптыр да. Чөгүп кетиши мүмкүн деген ой келиши мүмкүн да. Башка адамдардачы. Эми ушуну мындай далилдеш үчүн мына жерде подушкасы бар экен да, бул жердинчи туугандар. Мына чоң подушка кылып, нары жылып кетпей турган кылып. Ошондо сатышыңыз мен кичине бир кыскача айтып өтөйүн бул жерде. Бул жерде жер бетинен 1,5 метрге киргизилип аткан бул бетон иштери. Түйүнө өзүңүз көрүнүп турат, 16лык арматуралардан коюлуп атат. Каркасы бул опалубкалар коюлган, бетон куюлат. Бетон куюлгандан кийин бул подушка бул туруктуулукту камсыздап берүүчү элемент болот. Ошол эле стойканын ичине, бул опалубканын ичине дагы арматуралар токулган, каркастар ичинде коюлат. Үстүнө сол жакта темирлер жатат, закладнойлор. Булардын калындыгын да баса белгилеп койсок болот. Бул жөнөкөй кичинекей 2 мм, 3 мм эмес. Бул деген өтө калын темирлерден коюлуп аткан закладнойлор болуп атат. Себеби деген баардык жүктөр келип шуларга түшөт. Ошондуктан бул жагында эске алып, архитектура норма менен гана иштер аткарууга биз азыр бүгүн ишке киришкенбиз. Ошол иштер аткарылып атат. Бул жак бүткөндөн кийин нормалар боюнча коюлат. Куюлгандан кийин өзүнүн процесси бар, катуу боюнча. Канча убакыттан кийин пайдаланууга берип, канча убакыттан кийин үстүнө нагрузка бериш керек, курулуш болуш керек дегендей баардык нормаларды сактоо менен бирге болуп атат. Бул оң жакта турган дагы 2 блоктун фундаменти. Бундайдан дагы бул жакта азыр мисалы үчүн канча курулду? Мындан эсептегенде. Шуну эсептегенде азыр 6 блоктуку бүтүп атат, буюрса. Дагы канча? Жалпы жөнүнөн өзү негизи 16 корпус бар. 8 катар бар. Ошондо ар бир катардан ошондо рядтар боюнча эсептегенде 8ден болуп атат, 9дан болуп атат, 8ден болот. Ошондо 16 корпусубуз бар. Бүгүнкү күндө 6 болсо дагы буюрса 12 корпусубуз туш керек. Чоң эле базар болуп кеткен да ошондо. 1 гектар деген чоң жерде. Ошонун ичинен жарымына биз курулуш иштерин жүргүзүп атабыз. Ошентсе дагы бул жерде абдан эле чоң базар боло тургандай. Почти ошондо парковкаңыздар, Кара Сууга келгендер көбүнчө парковкадан мындай жабыркашат, мындай жетишпестиктенчи. Ар бир бутикке бирден жок дегенде бар экен да мындай жеткенде. Жакшы. Ошол шарттар бар. Андан сырткары бул базарда, биздин базарда өзүнчө тамактануучу жайларды дагы караштырганбыз. Улуттук тамактануу өзүнчө бир торговый борборду кылып атабыз, орто ченинде. Ал да жайгашабы ушул? Ушул жерде, мына ушул турган жерде, мына топурактын мына жерде бери жактан башталат. Бул ортосунда турган пирамида деген торговый борборубуз болот, соода борбор. Биз өзү негизи жерибиз карап көрсөтүп койсоңуз, бул тосмолор
өзү бара мындай пирамида болуп кетет да. Ошон үчүн базарыбызда койгонбуз пирамида. Ошонун ошол сөздү дагы толуктоо менен бирге ортосунда турган соода борборубузду дагы пирамида деп коюп атабыз. Эмнеге? Аты пирамида. Себеби деген биринчи этажында бул коомдук жайлар болот. Бул банктар, анан бүгүнкү күндө обмен валют, анан аптекалар, анан ажаткана. Бул санитардык нормалар менен талапка ээ болгон ажатканалар пайдаланууга берилет. Орто ченинде. Экинчи этажында бул улуттук тамактануу болсо, үчүнчү этажында бул жаш балдарды ойноп туруучу, баягы орусча айтканда развлекательный центр дегендей. Бул деген кардарлар келеби же соодагерлер бала чакасы менен келип кала турган болсо, ошол жерде үчүнчү этажда ойноп тура турган жер болот. Ал эми төртүнчү этажда бул биздин эң биз сыймыктана турган нерсебиз болот, бул намазкана. Намазканадагы аялдар өзүнчө кирүү менен, эркектер өзүнчө кирүү менен болот. Фото отдельный деген кеп. Бул жерде намазканабыздын дагы үстүндө чатыры, бул үстүн жапканыбызда биз ушундай бир чечимге келдик. Айнектен кылабыз деп атабыз. Анткени асманга жакыныраак болот дагы. И анан адамдар намаз окуп аткан мезгилде бийиктикте көрүнүп аткан көрүнүш дагы адам кооз болот буйруса. Биз ошол жагындагы видти дагы караштырып атабыз, көрүнүштү дагы. Андан сырткары ошол орто ченинде өтүп бараткандан кийин сырт жеринде дагы бир соода борборун пландап койгонбуз. Буйруса ал жагы да бул жаштарга арналган деген деп койсок да жаңылышпайбыз. Анткени телефон, аксессуар, алтын ошол нерселерди сатабыз. Анан үчүнчү этажында 3 этажды болот. Үчүнчү этажында бул фастфудка берилүүчү жай болот. Ал жагында отуруп кеңири пайдаланууга бериле турган нерсе. Ал жерде фастфудду өзүнчө бөлгөнүбүз, эми жаш балдар менен көп келишет. Башка болот. Эми бул жерде орто жерде торговый центрде кардарларыбыз жана меймандарыбыз улуттук тамактанууда кеңири отуруп, тынч, жакшы шартта отуруп чай ичип кетсин деген кеп да. Мүмкүн болсо ал жагында караштырганга аракет кылып атабыз. Эми колдон келишинче баардык нерсе боюнча кылабыз. Баардык жагын колго алыпсыздар да? Эске алып атабыз, кылабыз. Баардык жагын эске алыпсыздар. Ушунчалык деңгээлде салганга жараша эми аягына чейин жакшы болуп калсын деген ойда. Азыр мен таң калып турам, чындыгында бул нерсени укпапмын эле. Азыркы айтканыңыз мага өтө мындай таасирленди. Чындыгындачы. Ортосунда болсо сон экен. Бул клиент мына жерде соодагерлерге дагы жакшы экен, клиенттерге дагы жакшы экен да. Сырттан келгенчи. Бул ортодо пландаштырганыбыз себеби баягы ажаткана деп атпаймынбы? Анан улуттук тамактанууну, анан мечитти. Бул деген нерсе базарыбызда кайсыл жерибиз өтүмдүү жер деп сурап атат да бизден кардарларыбызчы. Биздин базарда өтүмдүү жерибиз бар, могу жер, анан калган жеринде өтүмсүз жер деп айтууга болбойт да. Анткени баардык жерибиз деле өтүмдүү болуп атат да бизде. Анан ортодо койгонубузда бир кардарыбыздын иши арча кетпесин дагы, бирөөткө аксап калбасын. Ошондуктан теңдүүлүктү жаратуу максат менен ортого кылганыбыз. Баардык элдер эми ажатканага барбай койбойт. Намазга Кудай кааласа сөзсүз барыла турган жер. Тамактанууга барыла турган жер. Ошондуктан ошо ортодо баардык нерсени ортого үйгөнүбүз, ортого чогултканыбыз ошол болуп атат негизи. Бул жер артыкчылыкты баардыгына бирдей таратуу боюнча. Эң сонун шарттары, эң сонун жакты мага. Негизинен баардык нерсесин айтып бүттү окшойт. Бул жердинчи. Чындыгында эми айтып отурсак, бул жерде баягы биздин кыла турган иштерибиз абдан көп. Баягы ашыкча мактап койду дегенде көп болбосун. Анан ошол бул айтайын деген сунушум баягы 1000 уккандан бир көргөнү макул келет, жакшы болот. Келип өздөрү келип көрүп кетсе, ынанып көрүп, кандай нормалар болуп атат, кандай темирлерден, кандай материалдар пайдаланылып атат. Анан негизгиси биздин документтерди текшериш керек. Өздөрү ынаныш керек. Азыркы күндө акчаны бир жака сарп таштагы өтө кыйынчылык туудуруп атпайбы? Ар кандай иштер болуп атат, ойлонуп турган нерселер болуп атат. Ошондуктан бул жерде адамдар келип өздөрү көрүп кетсе, абдан жакшы натыйжа берет го деген ой. Анан дагы бир нерсе. Мына YouTube каналыбыздан бизден көрүп аткандар, мисалы үчүн, ушу бизде KG YouTube каналынан келдик эле, бизге скидка барбы десе, мындай скидка кылып бере аласыздарбы? Албетте. Бул жерде мындай жер өзгөчөлүктү караштырып атабыз. Именно ушул каналдан келдик деп айта турган болсо, $2000 чейин скидка кылып беребиз. Ана тугандар. Баадан сырткары. Ошондо бир бутиктин баасы канча сомго турат? Сом болбойт, биз доллар менен сатып атабыз. Бул эми ачык айкын маалымат катары айтканыбыз бир аз турамезраак болуп калат да негизи. Анткени деген биз базарда турабыз да. Башкалар бутикте сатышып атат, башка контейнер сатышып атат. Эми баягы салыштырмалуу бул нерсе ачык айкын айтканыбыз бир аз турамыз. Жакшы сыр деле эмес негизи. Келсе айтыла турган деле жакшы нерсе. Бирок баалары абдан жакшы деңгээлде. Кымбат эмес негизи. Абдан жакшы.
narkılar ben kişine salıştırıp neme olup kalbasın iretinde aytpay turганыңыз оң экен, ооба. Бул жерде түшүнбөчүлүктөр жаралып калышы мүмкүн деген нерсе да. ооба. Наркыларды кичине неме болуп, нарк берке боло бассын. Ооба, түшүнбөчүлүк жаралыш керек бул жерде. Түшүнүм, тура эле. Келсеңиздер, негизги баасын айтышат экен, мына жерде сатуу бөлүмү иштеп атат. 24 деген тура эмес окуат экен. Баардык күнү эле иштей бересиздер. Ооба, бул базар Демалышсыз. базардын өзгөчөлүгү понедельник күнү санитарный күн экен. Ооба. Жума күнгө көптөрүнгө катарлас келбейт. Анын үстүнө орозо мезгилинде ошондой. Бирок сатуу бөлүмү демалышсыз иштейт. Демалыш иштейт. Суббота, воскресенье күндөрү демалыш күндөрү да иштейт. Майрам күндөрү да иштейт. Бүгүн майрам болуп атпайбы? Ага карабастан бүгүн Кудай кааласа иштеп атабыз. Ушул жерге келсеңиздер, жакшы түшүндүрүп берет. Мына жерде чындыгында 1000 уккандан бир көргөн артык дейт. Азыр экранга номериңизди да жазып коебуз. Ошол номерден да звонок кылса түшүндүрүп бергенге даярсыздар. Даярбыз. Болгону бир гана шарт, ошо сиздин каналыңыздан келгенин атап койсо, бул жерде Бизде кейжини, ооба. Бизде кейжини сыр сөз катары эстеп алыңыздар. Бизде кейжи каналынан келдик, ушундай көрүп келдик десеңиздер, $2000 айтылган сенадан $2000 түшүп берет экен. Ошо тугандар, көргөнүңүздөргө чоң рахмат. Сак саламатта болуңуздар. Сиздин да ишиңизге ийгилик, ден соолукта болуңуз. Ушундай жакшы мындай заманбап базардылардан дагы башка жерге да жарата бериңиздер. Ишиңизге ийгилик. Кыргызстаныбыз алдыга өнүп өсө берсин. Рахмат. Чоң рахмат сизге.